Бул жаназа намазы фарз кифая деп коет. Фарз кифая дегени бул ар бир мусульманга фарз эмес, балким бир айылдан бир адам барып катышып болмосо бардык айылдын мойнунан түшүп калат ал нерсечи. Эми жаназа намазы бул билебиз рүкү саждасы жок намаз. Бир караңыз, эгерде жаназа намазыначы азан айтылбайт экен, болбосо намаз да. Эми ар бир адам өзү суроо берип көрүш керек, эмнеге буга жаназага азан айтылбайт деп чакырылбайт, азан чакырылбайт да десе айтылат экен. Бул анткени анын азанын адам төрөлгөндөчү, адам төрөлгөндө анын кулагына азан айтылат экен да, төрөлгөндө. Ал эми ошо адам өлүп атканда ага жаназасы окулат экен. Демек азан менен комат бала төрөлгөндө айтылат, анан жаназа намазы өлүп атканда болот экен да. Эми ортосунда жашоосу мынчалык кыска убакыт экен да. Демек адам мисалы үчүн мечитке барсаңыз, азан коматтан кийин фарз намаз башталат да. Ушундай эле сыяктуу азан комат айтылды төрөлгөндө, өлүп атканда жаназа намазы окулду. Анткени азаны мурун эле айтылган да. Эми жаназа намазга барган болсок, бул мусульмандын акысы. Бул биринчиден мусульмандын акысы болуп эсептелинет. Жаназа намазга барып колу келишинче барыш керек, жаназа намазга катышыш керек. Бул мусульманды мусульман болгон бир акылдардын бир акысы болуп эсептелинет да. Ага ошондуктан бир кинтар сооп берилет, айтылат эки кинтар сооп берилет дейт. Бул айтканда 12 000 дирхамга барабар сооптор берилет дейт. Негизгиси бул барып мусульман акысы болуп эсептелинет.